Ассалому алейкум. Эң актуальный, үйгө сепкеде алынып аткан комплект жер төшөктөрүнүн бири. Баркут, духоба, кыжым, бахмал материалынан тигилген. Мына, компьютерде оюлган оймо, мындай айтканда, кол иши. Мына, чети да баркут, ортосу да баркут комплект жер төшөктөрүбүз. Мынакей. Бул даяр жер төшөк. Узуну 3, туурасы 80 сантиметр. Мисалы, комплекттин даярын алам десеңиз, даяры дагы бар. Тигилүүсү, пахтасы менен, пахтасы жок дагы варианттары менен бар. Ал эми өзүм тигемин же тиктиремин десеңиз, мындай сайма жээктерибиз дагы бар. Бахмал, баркут, кыжым, духоба материалына сайылган. Мынакей, өзүм тигем десеңиздер, мындай метраж варианттары дагы бар. Бунун 1 метри эни 1,40 болот. Бахмал, баркут, кыжымда, таза баркутка сайылат. Дайыма, кудай кааласа. Тогуз катар болот. Эт төшөк, жер төшөк, көрпөлөргө карап чыгарып алсаңыздар болот. Кантип алам, кантип иштетем десеңиздер, мына, эт төшөккө 2,30 ала бересиздер, 2 метр 30 сантиметр. Бир тарап койсоңуз, тогуз үчтүк эт төшөктүн четине болот. Мындай кыркык жасап кое бересиздер. Мындай. Ал эми эки тарапта боло турган болсо, эки жагын коесуздар. Бир энден 2,30 ала турган болсоңуздар, ошондо төрт үчтүк эт төшөккө чыгат. Ал эми жер төшөккө 3,5 аласыз, төрт төшөк жер төшөктүн өзүнө чыгат. Ал эми алты жөлөнгүчү менен болсо, 4 метр аласыздар. Төрт төшөк, 12 жөлөнгүч стандарт алам десеңиздер, 4,60 аласыздар. Сиздердин керектөөңүздөргө, ыңгайыңызга карап, кандай түрүндө алсаңыздар, ошого карап метрлеп бере беребиз. 1 метрден баштап 1000 канча метр болсо да, кудай кааласа, заказ берсеңиздер, чыгарып беребиз, жөнөтүп жиберебиз Кыргызстан жана СНГ өлкөлөрү боюнча. Мына, өзүм алып тигем деп деген чебер инсандар, эже карындаштар үчүн мына метраж варианты бар. 1 метрде дагы баса белгилеп айтып кетели, 1 метрде тогуз катар болот. 1 метрдин баасы 1350 сом. Даяр варианты 1 метри 1350 сом. Ошо жер төшөк, эт төшөк, көрпөнүн узунуна карап алсаңыздар боло берет. Ушул баркуттун чети мындай, ортосунда баркут, мынандай маңыз, астар, жип, бүт баары бар. Өзүм алам тигем десеңиз, метраждын баардык түрү бар. Даяр десеңиз, даяры бар, пахтасы менен десеңиздер, пахтасы менен бар. Сиздерге кайсы бири ыңгайлуу болсо, ошого карап алсаңыздар боло берет. Алыңыздар, жакшылыктарга, тойлорго иштетиңиздер.